Салам, достор! Кандайсыздар, кандай отурасыздар? Бүгүнкү жаздын кирип келген биринчи күнү менен баарыңыздардын майрамыңыздар менен куттуктайм. Достор, бүгүн мен сиздерге, менде ушундай канал бар, бул каналда ар кандай раздачаларды, ошодон түшкөн акчаларды, чектерин жөнөтүп турам, баарыңыздарга сунуштайм. Мен ар бир видеомдо, мисалы үчүн, мына Ютубта, мына өзүңүздөр көргөндөй, менин Ютубта каналым бар. Ютубта каналым бар, бул жака мен ар кандай раздачаларды чыгарып турам, колуман келишинче сиздерге дагы сунуштайм. Каналга катталып, подписаться кнопкасын басып коюшуңуздарды. Анан менин каналымда түрдө бүгүн Мына описаниясында мен ар кандай сайттардын ссылкаларын ошо видеодогу, анан кийин мына менин Телеграм каналым деген бар, ушул ссылка менен кирсеңиздер, менин Телеграм каналыма киресиздер. Мына Телеграм каналыма киресиздер, мына ушул жактан бул жерин бассаңыздар, мына могу жерди бассаңыздар, мына чатка киресиздер. Бул жерде ар кандай суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Андан тышкары, мына бул жерде ссылка турат, мына бул жерде ссылка турат. Бул ссылка менен өтүп, мына бул жерде WhatsApp группа деген турат, ушул WhatsApp группага түз кошулсаңыздар болот. Бул жакта дагы биз ар кандай жумуштарды сүйлөшүп, ушул жерден суроолорубузду, түшүнбөгөн суроолорубузду беребиз. Анан мен бүгүнкү жаңылыктар менен бөлүшүп кетсем сиздер менен. Бүгүн сонун жаңылыктар болду. Өзүңүздөр группа, каналыма кирсеңиздер, көрөсүздөр. Мына бүгүн мага бир раздачадан 1232 рубль түшүп келди, 10 мына ушундай токен түшүп келди. Бул азыр 1232 рубльге тең экен. Binance биржасына түштү, ошондуктан Binance биржасына дагы мына азыр жана 32 болчу мен жаңы түшкөн убакта, азыр ценасы көтөрүлүп атат, буну сатыштын кереги жок. Азыр деле жакшы акча, бирок ким билет, ценасы аябай жакшы көтөрүлүп кетсе, эки эсе, үч эсе кылып көбөйтүп алабыз. Ушундай токен түшүп келди. Мына дагы ар кандай Trust Wallet деген да кошелекту ачып туруп коюңуздар. Бул жака дагы ар кандай мына ушундай токендер түшүп турат. Мына ар түрлүү токендер бар менде. Бүгүн эле бул токен түшүп келген экен, мен буну чыгарып алдым. Бул жакта көрүнбөйт экен. Бул токенди чыгарып алдым, 1 доллар бир 85 рубль болду. Бул БСУДга кошуп койдум, менде 17 бар болчу, азыр 18ден ашык болуп калды. Ушул дагы эмнени айтайын деп атам? Ушундай токендер түшүп келип турат, баарыңыздарга сунуштайм. Мен таштаган ссылкалардан, Телеграм каналыма өтсөңүздөр, ссылкалардан баягындай көңүл кошуп мамиле кылбаңыздар. Биринен болбосо биринен сөзсүз акча түшөт, аябай жакшы акчаларды алсак болот. Мына көптөгөн биржалар менен иштейм, себеби бул раздачада ар кандай биржаларга чыгып калышы мүмкүн. Ошондуктан катталып, каналга, менин WhatsApp группама өтсөңүздөр, ошол жактан ар кандай жумуштарды сүйлөшөбүз. Мына бул жакта да, бул биржа менен да иштейм. Лат Токен биржасы. Бунун да ссылка, бул биржалар жөнүндө дагы тарткан видеолорум бар, ошол ссылкалар менен кирип көрсөңүздөр болот. Ошол ушундай акчаларды иштейбиз, баарыңыздарга сунуштайм. Кечээ мына биз буга чейинки 2 жума, 1,5, бир жумадан өтүп калды, Zipay кошелегу жөнүндө видео тарткам. Ал видео тарткам, ошол видеодо ошонун да акчасы бизге түшүп келди. Мага 30 түшүптүр, эмнеге билбейм. Менде артымда реферал көп болчу, эмнеге андай төлөп койду? Азырынча аябай ценасы көтөрүлүп атат, бирок башкы ценасы аз болгондуктан азырынча сатпай турсак болот. Ушундай акчаларды иштеп чыгарып алсак болот, баарыңыздарга сунуштайм. Албетте, менин Телеграм каналыма катталып коюңуздар, анан Ютубка да катталып коюңуздар. Болушунча жакшы жумуштарды сунуштаганга аракет кылам. Сиздердин, албетте, жардамыңыздар менен, сиздер колдоп коштоп, лайк басып, комментарий жазып турсаңыздар, мага мотивация болот, аябай кубанып калам. Ар бир лайк үчүн ичимден баарыңыздарга рахмат айтам. Ошол ушуну айтайын дегем, каналыма катталып коюңуздар.